бул машина бизде күндөнтөгө болот. Бул машинанын аты келечек машинасы. Эмнеге дегенде келечекте ушундай машиналар чыга баштайт. Бул Барсбек Камчыбеков, ал Кадамжайдын номер 32 Агургу орто мектебинин окуучусу. Барсбек күндөн кубат алуучу машинаны ойлоп тапкан. Анын пикиринде мындай унаалардын көбөйүшү экологияга жакшы таасирин тийгизет. Бул машина радиоуправляемый болуп, анан 3 түрдө зарядка болот. Күндөн специальный трассадан жана обычный зарядкадан. Бул машина всего лишь модель, бунун чоң версияларын келечекте жасайбыз. Бул машина электромашина болгондуктан электростанциядан эмес, жолдон заряд алыш үчүн мен специальный трасса иштеп чыктым. Ушундай трассалар мисалы Ош, Баткен жолдорунда коюлса болот. Эмнеге дегенде ал жерде талаадан зарядный станция же заправка жок дагы ушундай машиналар өтө жакшы туруп келет жана керек болот. Бул машина ДТПларды предотвращать ете алат. Эмнеге дегенде ал трассадан чыгып кеткенде, трассанын режими болгондо чыкканда эле уже заряд албайт дагы токтоп калат. Ошонун эсебинде уктап кала турган болсо адам уже же рульду кое берсе, машина өчүп калат дагы токтойт. Т-34 модельдеги танкынын модели. Буну биз Легодан жасаганбыз. Адилет Ганиев жаш ойлоп табуучулардын бири. Ал жарактан чыккан буюмдарды кураштырып, турмуш тиричиликке керектүү буюмдардын макетин жасайт. Бул биздин игровой аппарат. Бул аппаратты сиздер мисалы үчүн башка мамлекеттерде же өлкөлөрдө көрүшүңүз мүмкүн. Биз буну эски телевизорлордун тоннелдеринен жасаганбыз. Арты жагында батарейкасы менен выключатели бар. Бул физика канасында жаш ойлоп табуучулар түрдүү долбоорлордун үстүндө иштешет. Айтсак, суу таңкыстыгы күчөгөн учурда тоо боорундагы айылдарды жашылдандыруу жана сууну үнөмдөө максатында атайын кес ойлоп табышкан. Суу сактагычка биз үстүн жабып, вокруг цемент кылабыз дедик. Эмнеге дегенде ал жерде суу азая бара жатат. Будан чыккан суу сактагычтар биздин тоолордо азайып кетти, азыздар дейт. Анан калган суу сактагычдан биз суу алып келебиз дедик. Ошон үчүн биз могул жерде туннель кылдык. Адилет жана Барсбек мугалимдеринин сыймыгы, анткени жаш ойлоп табуучулар эл аралык деңгээлдеги сынактарга катышып келишет. Жакында ошол биздин ысык көлгө барып келди. Бул жерде ошол өзүнүн эмгегин эл ичине көрсөтүп, иштебеген нерселерден кайра бир жан берип, жаңы нерселерди, жаңы ойлоп тапкычтардын негизинде ушундай конкурска барып, сертификаттын ээси болуп кайтты. Ар бир класстан өзгөчө таланты бар окуучуларды чогултуп алып, алардын ичинен кайсы тармакка кызыгат, ошолор боюнча чогултуп, алар менен бир жумада 2 жолу ошол кружокко келишет. Ошол кружокто биз ар кандай нерселерди жасайбыз. Барсбек жана Адилет келечекте инженер болууну кыялданышат. Алар бул тармакта жаңы ачылыштарды жасоону максат кылышкан. Ажамал Мырзадолат кызы, Салам медиа, Баткен.